Бүгүн Бишкек шаарында БШК менен Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик каттоо кызматы менен биргеликте маалыматтык шайлоо системасынын колдонулушу тууралуу презентация өткөрүлдү. Өлкөдөгү бардык шайлоо участкалары техникалык жактан даяр деп журналисттерге билдирди Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова. Анын айтымында бул иш-чаранын максаты шайлоодо колдонула турган технологиянын иштеп жатканын коомчулукка көрсөтүү жана ишенимди бекемдөө болуп саналат. Шайлоого 10 күн калды. Биз акыркы жумуштарды бүтүрүп атабыз. Эң негизги шайлоочулардын тизмеси аныкталып, укук мамлекеттик каттоо кызматынан Борбордук шайлоо комиссиясына берилди. Бул шайлоочулардын тизмеси азыр участкаларга берилип илинет. Экинчиден бардык жаңы технологияларыбыз, бардык жабдуулуктар участкаларга жеткирилип, азыр акыркы тестирлөөлөр өткөрүлүп атат. Бул тестирлөөлөр мындай ийгиликтүү болуп атат. Ошондой эле талапкерлер дагы мындай акыркы фазадагы үгүт иштерин өткөрүп атышат. Мен айта алам толугу менен ушул шайлоого баары план менен өз убагында бар даярдыктар жакшы болуп атат. Бүгүнкү күндө 3,031,811 шайлоо бюллетендери даярдалып аймактарга жөнөтүлгөн. Ал эми участкалык шайлоо комиссияларындагы техникалык жабдуулар тестирлөөдөн өтүп жаткандыгы маалымдалды. Маалыматтык шайлоо системасы эл аралык сертификатка ээ болгондуктан күмөндүүлүк туудурбашы керек дейт мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы Дастан Догоев. 16 августтан баштап 29 сентябрга чейинки аралыкта форма 2 боюнча 316,064, ал эми форма 3 боюнча 28,397 арыз түштү. Форма 2 жана форма 3 боюнча арыздарды кабыл алуу жана иштеп чыгуу БШКнын токтомунун негизинде каралды. Иш-чаранын жүрүшүндө БШКнын мүчөлөрү катышуучулар үчүн сенин добушуң сенин келечегиң деген аталыштагы тестирлөөнү өткөрүп, добуш берүүнүн процессин көрсөтүштү. Шайлоочу шайлоо участкасына келгенден кийин биринчиден паспортун ГРСнын кызматкерине берет. ГРСнын кызматкери менин паспортумду менин фотографиямды сравнить этип туруп, салыштырып туруп МРЗ зонасын окутууга неме кылат. Мындан кийин байкасаңар болот, сразу мен немем чыкты, что мен базада бармын, списокто бармын. И ошол эле мезгилде мага идентификация өтүүм керек. 12,971 адамдын ичинде мен 118-чи катарда турамын списокто. Андан кийин шайлоочу баш бармагын сканерге коюп идентификация өтөт. Идентификация өткөндөн кийин менин ийгиликтүү идентификацияланды деген монитордо чыгат и колума чек берилет. Бул чекти алып мен шайлоо участкасынын мүчөсүнө келип чекти беремин. Чекти бергенден кийин шайлоо участкасынын комиссиясы мага бюллетень берет. Бюллетеньди алып мен кабинкага барып өз добушумду берип галочканы коюп анан автоматтык эсептөөчү урнага келип бюллетеньди түшүрөм. Бул автоматтык эсептөөчү урна бүткөндөн кийин шайлоо мен өз добушумду берип чыгып кете берем как шайлоочу катары. Кайрат Абдилатов шайлоонун жүрүшү жана добуш берүүчүлөрдү БШКнын атайын сайты аркылуу республиканын бардык аймактарынан кол телефон аркылуу интернеттен эле билип турса болорун айтты. Любой смартфондон кирип ошол данныйларды ошол шайлоо участкасында отурган байкоочу же талапкердин өкүлү кирип смартфондон кирип биздин сайтка ошол ess.shaylo.gov.kg сайтына кирип салыштырып алса болот. Булар окшош болуп чыгат, ошол участканын именно ошол участкага кирет, көрүп өзү текшерип алса болот да. Бул сиз кармап турган квитанцияны ар бир адам өзү алабы өткөндөн кийин? Бул квитанцияны адамдар эмес, бул квитанция эмес, бул жыйынтыктоочу отчет деп эсептелет. Бул ошол участкалык шайлоо комиссиясында отурган байкоочуга, талапкердин өкүлдөрүнө ар бирине берилет. Борбордук шайлоо комиссиясы уюштурган бүгүнкү иш чарага чет өлкөнүн Кыргызстандагы элчиликтеринин башчылары, жарандык коомдон жана илимий эксперттик кеңештин өкүлдөрү, аккредитациядан өткөн эл аралык жана
коомдук байкоочулар, ошондой эле жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү катышты. Таза Гүл Эмилбек кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.